Карлык эжеге сөз беребиз. Ассалому алейкум, Достук каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн оокатта торпок болуп атыптыр, достор, 60 килограммдык. Ошону сиздерге тартып көрсөтүп берели деген максатта, достор. Биздин каналдан алса көрүп туруңуздар. Мынакей, аксакалыбыз убакылдар. Миллет максатыга жетсин. Убакыт башталып атат. Улан тойлорду кыла берсин. Мына ушул убакытты мына ушу дегенде токтоп, түгенди, така така деген нерселерди кыла. Чын сөздөр кылып убакытты. Ана буга мен Кудайым мага сүннөт берсе, максатыга жетсин деп токтоп тойлорду кыла берсин. Мынакей, достор. Бүгүн число 16 ноябрь 2021 жыл. Кайра агачта болуп атат. Мына улак Бердали экөөбүз жакшы ниет менен улак берип атат. Жер курук, торпок жеңил. Тек деген нерсени таштагыла, айланайындар. Алал эркекче чабып, курсан болуп, күн жаман чабып кетишти мен силерден суранамын. Айтып коеюн. О, саман, эки жакта саман бар. Самандан 1 метр берака түшсө, бир тууганым бошогон эсе эмес. Тээкке салганың эсе эмес. Жипке салганың эсе эмес. Капа болбойсуңар. Давай, машин. Алар таза улак чапканга аракет кылайлы, балдар. Палбандар. Билегиде күчү бары салсын. Анаган кой, манаган кой, жерге чакал көтөрүш жок. Эркекче чапкыла. Там бердиришти үйрөнгүлө, там бердирип чаап кеткиле, биз курсан болобуз. Судья, мына жогорку маараны караган Айтмамат палбан. Жогорку судья маараны карайт. Ылдыйкы маараны ким? Мыктыбек палбан карайт, ылдыйкы маараны. Малайга, достор, убак башталгалы жатат. Кайсы балбандар алып чыгат, аны сиздер менен чогуу көрөбүз. Сиздер биздердин каналдарга лайктан басып туруңуздар, класс белгин басыңыздар. Класс бизге дух алып келет, мындайча айтканда. Достор, ылдыйга барып ташта дейт. Ылдыйдан өйдөгө ташайт экен. Сорун бар экен. Мынакей, азыр улакты таштаган жатат. Мынакей, достор, улакты таштады, торпокту. Кайсы балбан көтөрөт, көрөлүчү. Мынакей, достор, Улак көтөрүлүп атат жерден. Мынакей, Туураак чап, тартып чап, эй, атты этият кылгыла, мүдүрүшү мүмкүн, чапышышы мүмкүн. Ылдыйга таштап, маекке кел, сорунуңдан. Болду, эсеп. Кел, уулум, маекке кел, сорунуңдан. Мынакей, достор, экинчи сорун башталды. А биринчи сорунду жанагы бир акабыз алды, ошону көрсөтөбүз. Өйдөгө бир килем, жогоруга бир килем. Тез тез багыла, балдар, сорундар калып кетет. Мынакей. Мына, ука, рахмат. Күчүңө күч кошулсун, урматыңды жашын Кудай. Аллаху акбар. Ала бер, уулум. Берилген жагдайда айманбас эл кайда? Мынакей, биринчи сорун алган ушул акабыз, биринчи палван. Мына, жогорку наараны Бексултан палван, Календеги Абылаз аканын баласы. Кулдук болсун экен сооруну. Этият бол, мынеке. Рахмат, ка. Рахмат. Жогоруга бир килем. Балтыр жал чайнар элдин кыран. Ай, Эрмек палван, жарайсың экен өзүң. Дадылсың, Жугач палван, мына, Жугач палван дейт мунун атын. Жугач палван, той башла. Мунаса кылгыла, балдар, мунаса. Айлантып самандан өткөзүп таша, самандан. Өткөзүп таша, уулум, өткөзүп. Мынакей, жанагы биринчи сорунду алган. Салам алейкум, аке, кандайсыз, жакшысызбы, аке? Аке, кандай сезимдер болду биринчи орун алган? Жакшы. Аке, каяктан келдиңиз сиз? Кален. Породасы кандай, аке, бунун атын? Карабайыр экен, мынакей. Самандан өткөзүп таша, өткөзүп. Алалдагыла. Таша, таша, палван. Ай, адамдар. Жогору килем. Жогорку маарага килем. Мынакей, Эрмек палван келди. О, Президент палван экен. Кулдук болсун экен сооруну. Молодец. Мынеке. Сорунуңдар. Мына, бир дубаңды бер. Мына биздерге жакшы максат кылып, ушу той өткөзүп аткан экен. Эсен аман бөдө кырсыктан тышкары кетсин. Рахмат. Рахмат, палван. Тилегиңден күчүң кетпесин. Ылдыйга ташаган палван. Кызыл тейит палван, мынакей. Маарага ташаган палван. Ай, Алишер. Такиява. Тойлар аттын башына. Жеңиштүү чапкындар менен. Жогору кайда? Кайда? Килемдерди паста коебуз. Эрмек палван. Данияр палван. Ылдыйкы мааранын Адылжан Валютчиктин аты Данияр менен. палван келди, мынакей. 500 сом пул. Буга чейин тартканбыз бул Рахмат, палванды. рахмат. Өдөгө килем койдум. Рахмат. Аллаху акбар. Данияр палван, мынакей. Рахмат, чаба бергиле, балдар. Ылдыйга ташта. Килемдерди паста кое бересиздер. Коюш аралаштыр, эй! Самандан өткөз, ылдыйга ташта, уулум. Аке, достор, жогорку эчки дейт. Кел, кел, Көрөлүчү. сорунун кулдук Кайсы болсун. палван алат экен? От Жеңиш палвандын аты. Жеңиш палван. Көк ат. Көк ат менен. Той берген үлкөбүзгө рахмат. Ушунча элди чогултуп, ашты берип, дуа алып. Дуа болгондо эме кандары кол боло берсин. Аке, породасы кандай оттун, аке? Аке, породасы кандай оттун? Оттун породасы. Ылдыйкы маарага Россия кел, экен. кел, бала, кел. Россия экен породасы. Онга серке берди. Мынакей, серке берди Алишер палван. Кел, ука, сорунуңдан, эй. Оралдык, оралдык булар. Кел, ука, атың эсимден чыгып калды, келе бер. Султан. Баарычылык. Курсан. Султан, Султан. Султан балбан мынакей. Султан. Ай, молодец, кел, Кара ука. байрак окшойт аты. Саламат, сонун кулук. Рахмат. Ала бергиле, душман тоңдогол. Мынакей, достор, өйдөгө дейт, серке бар экен, ким таштаганга дейт. Барганы аз маз эме болуп атат. Азыр аны дагы көрсөтүп беребиз, кимдер алат, кандай аттар алат, кайсы балбандар алат. Чогуу көрүп туралы. Сиздер көрүп туруңуздар, аягыча класс басып туруңуздар. Мынакей, достор, жанагы ылдыйдан серке. Ай, азамат, Кайрагачтын карт бөрүсү мынакей. Ай, азамат, колду ташташат. Турар жигит мекенинде улам жигит. Самандан өткөзүп таша, самандан. Өз самандан өткөз. Мынакей, достор, таштады. Эсе эмес экен. Самандан өткөзүптүр. Мынакей, эсе эмес, самандан өтпөптүр. Рахмат, ака, келиң. Саламат, кандай? Тынчсыз, жүрөсүз? Тез, тез, кудайга шүгүр. Жакшы. Рахмат. Самандан өткөз, аралдап ташагыла. Ылдыйга дагы бир килем экен. Диласа көпүрө жазбай биздин аңда Ушунусу балбан, кел. Мынакей. Кел да, биз дубаңды бер мына. Жанагы самандан өтпөй калган балбан серге. Микрофон. Assalomu alaykum. Келинде бактылуу болуп, тынч болуп, балдар жакшы бизге жарайтууга, жакшы инсандар болуп деп айтып элем. Бактылуу болуп, аягынан кол согар жүрө бергиле, тынч болуп, ушу балдарга жакшы ыймандуу балдар болсун. Бизге жарайтуу. Амин, Аллаху акбар. Айткан кличкасы барбы бул аттын? Муслимдин өзүнүн торбайы. Торбай. Торбайы. Мына. Ажака, сен мына. Кара байыр экен, достор, жанагы мына. Мынакей, кайрадан эрмек балбан мынакей. Эрмек балбан ташадым дейм, мынакей. Мынакей, аты дагы өзгөчө мыкты. Рахмат. Породасы кандай бул аттын? Сен кимди алып келдиң? Кара байыр мынакей. Экинчи жолу сорун алып чыгат эрмек балбан. Каны. Рахмат, ака. Рахмат. Мынакей, Дастан балбан. Руслан балбан экен. Жийдалык. Жийделик. Руслан балбан. Баракалла. Күчүнө күч кошулсун. Ооматыңды берсин Кудайым. Келе бер. Сорунуңдан сорун кулдук болсун. Ат кимдики, ат? Сен атарсаң, ким? Кимдин аты? Кызылтайттагы Рустам. Рустам жээнин аты экен. Кулдук болсун. Мына бир жуаңды берип кой. Ушул атты мен тартып өткөнмүн, көрсөңүздөр болот. Ушул атты тамаша деген видео чыгаргам. Кызылтайттики ат экен мынакей. Рустам палбандын аты экен мынакей. Рахмат, жана сорунун кулдук болсун. Рустам, кулдук болсун сорун. Мынакей ээси. Насырулла! Насырулла! Мен алдыма алып келесиң. Башка жака түшсө эмесе эмес, бери алып кел мен алдыма. Насырулла! Ояка ташасаң эсе эмес, мен алдыма алып кел. Алып кел берака. Насыр, Буюр, мен алдыма алып кел. Сорунуңдан, мына бери алып кел. Кел, ука. Кел, мына Асхатка. Асхат мен атты. Бери алып кел, алып кел, Рүшбек, кел. Кел. Кана атың бар, Асхат. Тийбей тургула, мына бала, мына ташка немеге жатандан кийин меймандарга ашырды. Кана атың бар, эй. Бир мүнөт токтоп тур, айнанайын, турамыз. Кана жанга. Эле кайда? Айда. Мына балага таштайт. Бир жакта меймандар бар, кайнагалары. Ай, баракалла, мынакей Дурусчак палван, мына Аралдык денеден келген меймандар. Чес орунунда килем. Мынакей дурус балбан, аралдык балбан экен. Мынакей, ука, сорунуң кылмыш болсун, мына дуаңды берип коеюн. Сендей палвандан дуа. Омин. Ушул экен. Мейит күнүн уктуруп эткен. Ниетиге жетсин ушу. Балдар дагы ушу бизге окшогон полбонлордон болсун. Рахмат, сорунуң кылмыш болсун. Рахмат. Палван, сорунуң кылмыш болсун. Насырилла палбан, мынакей. Кара байыр аттар окшойт жалаң эле. Жакыныраак кармаң. Рахмат, мына эшкин оокаттан кара турпактын кара палваны Насырилла палван. Мынакей Насырилла палбан алды. Бойлу бөрү. Бера капка. Мына эргап келип ташта. Эй, палвандар, мына тири. Эй, кайтар берака сорунуңдан. Эй, жатардык. Бера капка. Мынакей, достор, кийинки чыгарылышты, экинчи чыгарылышта кылабыз. Эй,